7 жыл мурда Ақ Үй алдында жарадар болгондордун катарында Максат Чегирткеев да бар. Жаракаттан пайда болгон оорну жеңип, эми бактылуу жашоого аттанды. Апрель баатырынын жашоо турмушу менен Калыгул Асанбаев таанышып келген. Максат Чегирткеев Ақ Үй алдында өтө оор жаракат алгандардын катарында. Адилетсиз бийликке сок курулган ал күндү кубаныч менен да, өкүнүч менен да эскерет. Себеби 7 жылдын көп бөлүгүн ооруканада өткөрдү. Ал жерге жырааганыбыздан барган жокпуз. Кыйналып эле турабыз. Эл уже жарылайын деп калганда уже саат 7-лер чамасында ушу мага ок жаңылды. Оор. Ошол жерден эле кулап түшкөндөн кийин эле мен ушу тез арала ошо бир автоуна бараттыр, ошону токтотуп эле ошо жакынкы больницаларга жеткирди. Ошо жеткиргенде ошо чалам эле эсимде, ошо врачтар ошо текшерип эле бул бала уже болбой калды деп өзүм уже денем муздап аябай кыйналып ошо 6 сааттык операция болду деди. 6 сааттык операция болуп аябай снайпердин огу деп айтышты да. Ажал менен арбашкан ал күндөр артта калды. Бирде ооруп, бирде айыгып жүргөн учурда үй бүлө курууга жетишкен. Мамлекеттин эсебинен Кытайда бир жылга жакын убакыт дарыланып, билдетти биротоло жеңди. Учурда ал 3 баланын атасы. Ок дегенден кийин үйлөндүк да. Аябай ооруду, мен да боюмда бар ошоп, аябай кыйналдым да. Максатты ойлойм, курсамда баламды ойлойм, эмне болот депчи. Кудайдан эле сурап аттым, ойтуп ушу Максат эле айыгып кетсин, калган баары жакшы болот депчи. Мындай кыйынчылыктарды эч кимге каалабастырмын, даже душманыма да каалабайм мындай жаман нерсени. Аябай эле кыйналдык. Мамлекетке рахмат, ушундай жардам берип эметти. Биз ыраазыбыз, азыр Кудайга шүгүр. Балалуу болдум. 3 балалуу болуп ошо Кудайга шүгүр азыр. 27 жаштагы Апрель баатырынын ай сайын алган жөлөк пулдан башка кирешеси жок. Айрым учурларда жакын адамдары жардам берип келет. Илдет аны мамлекет берген батирде гана күн өткөрүүгө аргасыз кылды. Эми ой максаттарын орундатууга камынып турат. Быйыл жогорку окуу жайына тапшырайын деген ниеттерим бар. Ушу дарыгер болоюн деген оюм бар. Эмнеге дегенде ошо мен өз жолум терим менен сезип ушунун баарын көрдүм. Оору кандай болот, ошонун баарын көрдүм. Анан мен да ошо башка адамдардын ушу өмүрүн сактап калганга ушу себеп болуп ушу мен да ушу жардам бергим келет да. Жашоого үмүт берген уулдарын адилеттүүлүккө, кайрымдуулукка тарбиялоо каарманыбыздын дагы бир максаты. Кыргызстандын соңку тарыхында болгон каргашалуу окуяларды кийинки муун көрбөсө деп тилек кылат. Калыгул Асанбаев, Нуркамил Асанов, Коомдук 1 канал.